Ассалому алейкум. Жарманкедеги бүгүн сиздер сураган Лажен F1 деген помидор боюнча тааныштырабыз, туугандар. Досум азыр сиздерге маалымат берет, кандай көчөт уруктары бар, эмне бар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кандайсыз, ака, жакшысызбы? Жакшы, шүгүр. Лаженди сурап атышты эле. Баасы канча сом, анан качан тигиш керек, кандай болот, тартибин айтып кетсең. Ладжейндин баасы 1600дөн болуп атат, ака. 1600дөн, э? Бунун пыша турган мезгили 70 күндөн 75 күн аралыгында пышат. Анан отургузулгандан баштап эсептелинет. Тез пышат экен да. Ооба. Бою 70 сантиметр болот. Помидордун салмагы 250 граммдан 300 граммга чейин болот, ака. Охо. Канча килограммга чейин түйгөнүн көрдүңөр? Бир түптөн где-то 7 килограммга чейин алып берет, ака. Туугандар, мына кече сиздер сураган Лажен F1. 30 сотиктен 15 тоннага чейин берет. 30 сотиктен 15 тоннага чейин берет деп айтып атат, туугандар. Жакшы карай турган болсоңуздар, мына ошол мөмөнү аласыздар. Мунун ичинде канча урук болот? 1000 штук болот. Мунун ичинде 1000 урук болот, туугандар. 4-3 сотик жерге жетет, ака. Ошондо тиге турган болсоңуздар, бир көчөт сиздерге жарымы чыксын, жарымынан көбүрөөкү чыксын, ошондо сиздерге 2 сомдон турат экен да бир көчөт. Ооба. Баардыгы окшош, ооба. Бул голландиялык, ака. Голландиялык сорт. Бул неме, открытый грунтка болот? Открытый грунтка, ооба. Немеси узарып кетти талай. Бою 70 сантиметр болот. Бою узарат, ака. Узарат, а. Мындай неме. Тиге бериң, бул жакшы сорт да, F1 Лажайн. Эл көп сурап аткан сорт ушул азыр. Мынабысы канча турат? Бул 1550 сом, ака. Мына, туугандар, номериңди айтып кой, досум. Канча сотка жетет, э? 3 сотик жерге жетет. Муну түшүндүңбү? Муну түшүнүп эле. Мына номери 71 менен 74 10 08, 704 менен 74 10 08. Ушул номерге чаласыздар, туугандар. Лажайын керек болсо, ушул жигитке чаласыздар.